Алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Иншалла, Манхажу Саликин китебинен сабагыбызды улантабыз. Өткөнкү сабакта исламдын биринчи негизи болгон күбөлүк берүү келимесине байланыштуу маселелерди окуп өткөнбүз. Бул сабакта исламдын экинчи негизи болгон намаздын эң негизги шарттарынан болгон тазалык бабына киришебиз. Негизи аалымдар фикх боюнча китеп жазганда эң биринчи ушул тазалык бабынан башташат. Анткени тазалык бул исламдын экинчи негизи болгон намаздын эң негизги шарттарынан. Бул тазалык бабына көптөгөн маселелер кирет. Суулардын өкүмдөрү, идиштердин өкүмдөрү жана ошондой эле даарат, гусул жана көптөгөн маселелер. Бул аалым айтып жатат: Китабу тахара, тазалык китеби, тазалык бөлүмү. Ал эми намаз болсо дейт. Исламдын биринчи негизин баяндагандан кийин экинчи негизи намаз жөнүндө айтып жатат. Ал эми намаз болсо, исламдын экинчи негизи, намазды окурдан мурда анын шарттары бар. Ошол намаздын окурдан мурда аткаруучу шарттары бар дейт. Ошол шарттарынан бул тазалык. Кама кала набий саллаллаху алейхи вассалам: ла якбалуллаху салатан бигайри тахурин, муттафакун алейх. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан сыяктуу эле, Аллах Таала дааратсыз, тазалыксыз намазды кабыл кылбайт. Бул хадисти Абдулла ибн Умар деген сахаба риваят кылган, Сахих Бухари, Муслимде келген. فمن لم يتطهر من الحدث الأكبر والأصغر والنجاسة فلا صلاة له. Кимде ким чоң дааратсыздыктан жана кичинекей дааратсыздыктан жана нажасаттан таза болбосо, ал үчүн намаз жок, анын намазы жараксыз болот деди. Эми бул аалым бул жерде тазалыктын үч түрүн эскерди. Биринчи чоң дааратсыздык деди. Ал эмне? Ал жунуп. Эгерде жыныстык катнаш кылган болсоң, жунуп болот, гусул кылуу, жуунуу важип болот. Бул чоң дааратсыздык деп коет. Андан кийинкиси кичинекей дааратсыздык. Бул белгилүү болгон дааратсыздык. Мисалы үчүн, жел чыккан болсо, дааратты сындырат, ошол дааратсыздыктан таза болуш керек. Үчүнчүсү нажастан таза болуш керек деди. Нажас деген шарият ошол нерселерден намаз окуганда таза болууга буйруган кээ бир заттар. Мисалы үчүн, заара бул нажас жана ошондой эле кан бул нажас. Бул нажасаттын түрлөрү жөнүндө, кайсы нерселер нажас, кайсылар таза деген, ал өзүнчө бөлүм келет. Бул жерде негизинен ушул тазалыктын намаздын шарттарынан ушул үч түрү болуш керек дейт. Биринчиси чоң дааратсыздыктан, экинчиси кичинекей дааратсыздыктан таза болуш керек, үчүнчүсү нажастан таза болуш керек. Нажастан намаз окуучунун денеси таза болуш керек жана кийими таза болуш керек жана намаз окуган жайы таза болуш керек. Ушул үч нерседен таза болуш керек. Чоң дааратсыздыктан таза болууга далил: Аллах Таала Куран Каримде айтат: «Эгерде силер жунуп болсоңор, анда тазалангыла», — деди, жуунуу керек. Кичинекей дааратсыздыктан таза болууга далил: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Сахи Бухари, Муслимде келген хадисте айтат, Абу Хурайра радиаллаху анху риваят кылат: «Кимде ким дааратсыз болгон болсо, даараты жок болгон болсо, ал качан даарат алмайынча анын намазы кабыл болбойт», — деди. Жана ошондой эле нажасаттан таза болуу керек экендигине бул аалымдардын арасында талаш жок, ижма болгон маселелерден. Андан кийин айтып жатат: Эми тазалануучу нерселер, кайсы нерселер менен тазаланабыз дегенде, айтып жатат, эки нерсе менен тазаланат, эки түрдүү нерсе менен тазаланса болот дейт. Биринчиси суу менен тазалануу. Ушул негизи суу менен гана тазаланыш керек дейт. Ал эми экинчиси болсо, ал таяммум бабына келет. Экинчиси, эгерде суу таппай калсак, кайсы нерсе менен тазаланабыз? Таяммум кылабыз. Ал таяммум бабында, бөлүмүндө өзүнчө келет. Бул жерде айтып жатат, негизи суу менен гана тазаланыш керек дейт. Суюктуктардан бир гана суу менен гана тазаланыш керек. Суудан башка эч бир суюктук менен тазаланса болбойт. Суудан башка суюктук менен гусул да кылсаң болбойт, даарат да алсаң болбойт. Жана эскерип өткөн хадисте Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дараат алмайынча намаз кабыл болбойт деди. Негизи шариятта даарат деген бул суу менен гана боло турганды даарат деп айтат. Ошондой эле гусул дагы суу менен гана болот. Демек, даарат менен гусул. Бир гана суу менен гана болот. Суудан башка суюктуктардын эч бирине даарат алса да болбойт, гусул кылса да болбойт. Ал эми тазалыктын үчүнчү түрү болгон нажасаттан тазалануу, нажас нерседен тазалануу, денеңден нажасты кетирүү же болбосо кийимиңден нажасты кетирүү же намаз окуган жайыңан нажасты кетирүү, ал баардык нерсе менен, баардык таза нерселер менен кетирсең болот деп айтышат аалымдар. Кандай гана суюктук болбосун же болбосо кургак нерсе болсун, кыскасы, ошол нажасатты денеңден кетирсе болду. Шарият ошол нажасатты тазалоого буйруган, бирок сөзсүз түрдө суу менен кетиришиң керек деп шарт кылган эмес, сөзсүз түрдө же суудан башка бир нерсе менен кетиришиң керек деп шарт кылган эмес. Кыскасы, шарият ошол нажасатты кетирүүнү талап кылган. Денеңде нажас тийип калган болсо, ошону кандай жол менен болсо дагы кетирсең, ал таза болуп эсептелине берет. Ал эми даарат менен гусул болсо, бир гана суу менен болот. Бул нерседе жалпысынан аалымдардын арасында талаш жок. Ал эми нажасатты болсо, кандай жол менен кетирсең боло берет. Бул аалымдардын арасында талаш маселе. Кээ биркилер суу менен болуш керек деп шарт кылышат, кээ биркилер экинчи ой, ушул кандай кетирсең дагы жарактуу деп айтышат. Негизи ушул туура ой, анткени шарият бир шарт койгон эмес, суу менен кетиришиң керек деп шарт койгон эмес. Аллаху алам. Андан кийин айтып жатат: فكل ماء نزل من السماء أو نبع من الأرض فهو طهور يطهر من الأحداث والأخباث. Суунун баары таза дейт. Асмандан түшкөн суу болсун же болбосо жерден чыккан суу болсун, ал таза деп айтып жатат. Ал суу менен нажасаттардан тазаланасың жана дааратсыздыктан дагы тазаланасың деди. Аллах Таала Куран Каримде айтат: Аллах Таала силерге асмандан суу түшүрөт, ошол суу менен тазаланышыңар үчүн деп айтып жатат. Бул ошол асмандан түшкөн суулардын баары таза экендигине далил болот. Жана ошондой эле Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам деңиз суусу жөнүндө суралганда айтат: деңиздин суусу таза деп айткан. Суунун баардык түрү таза. Ал деңиздин суусу болсун, дарыянын суусу болсун, мөңгүнүн суусу болсун, жамгырдын суусу болсун, кандай гана суу болбосун, суу деп аталгандын баары таза. Ошол суунун баардык түрүнө даарат алса боло берет жана ошондой эле гусул кылса дагы жарактуу болот. Андан кийин айтып жатат: суунун даамы же болбосо өңү же болбосо жыты бир таза нерсе менен өзгөрүп калган болсо деле, ал таза дейт. Мисалы үчүн, сууга жалбырак түшүп калып туруп, өңүнү саргайтып өзгөртүп койсо деле, ал таза. Же болбосо жытын өзгөрткөн болсо, ал дагы таза, даарат алсаң боло берет. Ошондой эле даамы өзгөргөн болсо деле, таза бойдон кала берет. Кыскасы, суу деген аты калган болсо, көргөн адам суу деп атай турган болсо ошону, жана ошондой эле ал таза нерсе менен өзгөргөн болсо, ал сууга жуунса болот жана ошондой эле даарат алса болот. Бирок ошол суу деген аты калыш керек. Эгерде суу деген аты өзгөрүп кеткен болсо, анда ага даарат алса болбойт. Мисалы үчүн, сууга чай кошуп койсоң, ал чай деп аталынып калат, суу деп аталынбайт. Ошондой эле башка нерселерди, таза нерселерди кошсоң дагы, бирок суу деген аты өзгөрүп кеткен болсо, ага дарат алсаң болбойт. Башында айтып өттүк биз, суюктуктардан бир гана суу менен гана даарат кылса болот деп. Ошон үчүн таза нерселер менен өзгөргөн нерсени карайбыз. Эгерде суу деген аты өзгөрүп кеткен болсо, анда ага даарат алса болбойт, гусул кылса болбойт. Эгерде суу деген аты калган болсо, ошо өзгөрткөн нерсеси нажас эмес, таза нерсе болсо, анда ага даарат алса боло берет жана ошондой эле гусул кылса болот. Андан кийин айтып жатат: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан сыяктуу эле, чындыгында баардык суу таза деди. Баардык суу таза, анын эч бир нерсе нажас кыла албайт. Бул хадисти Аби Саид Худри деген сахаба риваят кылат. Бул хадисти Абу Дауд, Тирмизи, Насайлер риваят кылган, ошолордун китептеринде келген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейhi вассалам бул хадисте суунун баардык түрү кандай болбосун таза экендигин баяндады жана ошол суу эч качан нажас болбойт экендигин, бузулбайт экендигини, нажаска айланбайт экендигини баяндады. Бул жалпы суулардын баарын камтыйт, жамгыр суусу, кандай гана суу болсун. Негизи суу таза болгондон кийин, ал сууну дарат алса болбойт, жараксыз болду деп айтыш үчүн ошого далил керек. Биз айттык, эгерде суу деген аты өзгөрүп кеткен болсо, анда даарат алса болбойт деп. Бул эмне себептен? Анткени пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам суу жөнүндө айтып жатат. Эгерде суу деп, суудан аталышы өзгөрүп кетсе, ал суу болуп аталбайт, бул хадиске кирбейт. Жана ошондой эле таза нерселер менен өзгөргөн болсо, суу деген аты калган болсо, ал дагы ушул хадистин ичине кирет. Ал суу деп аты калдыбы, ал таза. Эми сууга качан даарат алса болбойт деген жөнүндө айтып жатат. Эгерде ушул даамы же болбосо өңү же болбосо жыты нажас нерсе менен өзгөрө турган болсо суунун, анда ошол сууга даарат алса болбойт жана жуунса болбойт, андан алысташ керек, аны ташташ керек деди. Биз айттык, бул хадисте пайгамбар саллаллаху баардык сууну таза деди, ал өзгөрсө дагы, башка болсо дагы таза деп айтты. Эми ушул суудан кандайдыр бир түрүнү даарат алса болбойт деп чыгарыш үчүн далил керек деп айттык. Бул аалым айтып жатат, эгерде суунун үч сыпатынын бирөөсү нажас нерсе менен өзгөрсө, анда даарат алса болбойт деди: жыты же болбосо даамы же өңү деди. Буга далил аалымдардын арасындагы ижма. Ижма деген бир кездеги мужтахид аалымдардын бир пикирге, бир ойго келишкендиги. Аалымдардын баары эгерде суу нажас нерсе менен өзгөрө турган болсо, анда ал нажас болот, ага даарат алса, гусул кылса болбойт деп бир пикирге келишкен, ижма түзүлгөн. Эгерде ага башка нерселер аралашып калган болсо, ошо аралашкан нерселерди карайбыз, бул таза нерсеби, таза эмеспи деп. Эгерде нажас эмес нерсе менен аралашкан болсо, анда суу деген аты калган болсо болду, жууна берсең болот, гусул ала берсең болот жана ошондой эле даарат ала берсең болот. Эгерде ошол сууга аралашкан нерсе нажас нерсе болгон болсо, анда карайбыз, ошол суу даамын өзгөрттүбү, ошол нажас нерсе суунун даамын өзгөрттүбү же болбосо жытын өзгөрттүбү же болбосо өңүн өзгөрттүбү. Эгерде ушул үчөөнүн бирөөсүн өзгөрткөн болсо, ушул үч сыпаттын бирөөсүн өзгөрткөн болсо, ал суу аз болсун, көп болсун, анда ал суу нажас болот, ал сууга даарат алса болбойт. Мисалы үчүн, сууга өлүк жаныбар түшүп кала турган болсо, ошол жаныбардын жыттанып кеткен болсо, сууну да жыттанткан болсо, анда ал нажас. Же болбосо өңүн өзгөрткөн болсо же болбосо даамын өзгөрткөн болсо, ал сууга даарат алса болбойт. Ушул нажас суудан башка сууларга, суу деп аталынган сууга даарат ала берсе болот. Ушул нажас менен аралашпаган болсо болду, таза нерсе менен аралашса деле, ага даарат алса боло берет. Андан кийинки шарияттагы бир чоң эрежени айтып жатат. Негизи шариятта буюмдар, заттар баардыгы таза, нажас эмес жана анын өкүмү адал деди, мубах деди. Бул дегени топурак болсун, эмне болсун, кандай гана заттар болсун, негизи таза деп өкүм беребиз, нажас деп өкүм бербейбиз. Жана ошондой эле адамдар аларды колдоно берсе болот, жей турган нерселер болсо, жей берсе болот. Булар өкүмү адал, шариятта ушундай эреже. Качан ошол нерсенин нажас экенин же болбосо арам экендигин билебиз? Эгерде шарияттан ошол нерсени нажас же болбосо бул арам деп далил келсе гана ошондо билебиз. Негизи баардык нерселер, буюмдар болсун, өсүмдүктөр болсун, жерден чыккан нерселер болсун, кандай гана нерсе болбосун, негизи таза, нажас эмес жана ошондой эле жей турган нерселер болсо, адал. Качан арам болот? Эгерде шарияттан арам деп, ошол бир нерсеге арам деп далил келсе гана же болбосо нажас деп далил келсе гана нажас болот. Мисалы үчүн, заранын нажас экендигине далил келген, арактын арам экендигине далил келген. Ошол себептен зараны нажас деп айтабыз, аракты арам деп айтабыз. Ал эми далил келбеген нерселер негизи таза болот жана адал болот. Аллах Таала Курани Керимде айтат: Аллах Таала силер үчүн жердеги баардык нерселерди жаратты дейт. Адам, баардык нерселер адамдар үчүн таза, адал болуп жаралган. Негизи шарияттын жолу бул адал, бул адал, бул нажас эмес, бул таза, бул таза деп баяндабайт. Шарияттын жолу силер үчүн баардык нерселер адал, баардык нерселер таза, бир гана бул арам, бул арам, бул арам же бул нажас, бул нажас деп ушундай жол менен баяндаган. Анткени нажас нерселер жана ошондой эле арам нерселер адал нерселерге, таза нерселерге караганда аз. Ошол аз нерселерди далил менен баяндап коет. Эгерде биз кандай бир нерсени нажаспы, нажас эмеспи талашып калсак. Же болбосо арамбы, адалбы талашып калсак, арам деген адам же болбосо нажас деген адам шариаттан далил алып келиш керек болот. Бул шариаттагы өтө негиздүү эрежелерден. Андан кийин айтып жатат: فإذا شك المسلم في نجاسة ماء أو ثوب أو بقعة أو غيرها فهو طاهر. Эгерде мусулман адам бир кийимдин же болбосо бир жердин тазабы же болбосо нажаспы деп шектенип калса, бир жердин нажас экендигинде шектенип атса же тазабы, таза эмеспи деп шектенип атса, же болбосо кийиминин же болбосо суунун өкүмүндө шектенип атса, ал негизи таза. Качан нажас деп айтат? Ошол башында айтып өткөндөй, нажас нерсени көргөн болсок, эгерде сууда болсо, жанакы үч сыпатын өзгөрткөн болсо гана нажас деп айтат. Ошондой эле кийимди бир жерден кийим табып калдың, бир жерге барып намаз окуп калдың, ошол бирөөнүн үйүнө кирип окуп атсаң, килем бар анын үйүндө. Бул тазабы, таза эмеспи деп шектенип атсаң, негизи шектенбей намазыңды окуй бер дейт. Анткени ал негизи таза. Качан таза эмес деп айтасың? Эгерде ошого нажасты көрсөң, нажасы бар экенин билсең, ошондо гана таза эмес деп айтасың. Биз айтып өттүк, эреже негизи баардык нерселер таза деп. Ошондой эле бир жерде кийим турат, кийип намаз окуйн деп атсаң, анан шектенип атасың, бул кийим нажас болуп калсачы деп шектенип атсаң, ал нажас эмес, таза дейт. Эгерде билбесең, нажас экенин билбесең, ал таза. Качан гана нажас дейсиң? Ошонун нажас экенин билсең, анык билсең, ошондо гана таштайсың. Ушул суу болсун же болбосо жер болсун же болбосо кийим болсун, баары тең негизи таза. Эч бир шектенбестен анын өкүмү таза деп туруп окуй бересиң дейт. Качан гана толук ишеним менен ошонун нажас экенин билгениңден кийин анда ташташың керек дейт. Буга эмне далил дегенде, буга далил жана окуп өткөн эреже: негизи баардык нерселер таза. Качан гана ошонун нажас экенине далил билмейинче, ал таза боло берет. Ошондой эле абалын да билбесек, бул өкүмүнө байланыштуу. Ошондой эле абалында дагы бир жерде жайнамаз турат же болбосо килем турат же болбосо кийим турат, негизи шариаттын өкүмү алар таза дедик. Бирок ушул жер же болбосо ушул кийим тазабы же нажаспы деп калсак, анда негизи таза. Нажас качан гана нажас тийгенин толук билмейинче, ал таза бойдон кала берет. Ошондой эле суунун өкүмү дагы. Андан кийин айтып жатат: же болбосо даарат алды дейт. Даарат алганын билет, анык, ачык билет даарат алганын. Андан кийин шектенип калды дейт, дааратым сындыбы, сынбадыбы деген шек келди дейт. Анын ошондой шек болсо, ал шеги зыян бербейт, ал даарат бойдон калат дейт. Буга мисал: бир адам пешинге даарат алып, пешинди окуду. Анан асырга келгенде шектенип калды, мен дааратым сындыбы, сынбадыбы деп. Ал даарат алганын билет, пешинге анык билет, бирок даараты сынганын билбейт. Дааратым сындыбы, сынбадыбы деп ошол нерседе шектенип атат. Анда ал даараты бар бойдон кала берет. Анткени даарат алганы бул анык, ал эми даараты сынгандыгы бул шек болуп атат. Якин, анык болгон нерсе шек менен кетпейт, шариятта өкүм ушундай. Эми ушул эле нерсенин тескери маселеси, бул аалым эскерген жок. Бир адам дааратынын сынганын билет анык, бирок ошондон кийин даарат алдыбы, албадыбы, ошондо шектенип атса, анда анын даараты сынган болуп эсептелинет. Мисалы үчүн, бир адам намазды окуду, пешин намазын окуду дейли. Андан кийин дааратканага кирди, дааратын сындырды, муну билет. Эми асырга келгенде мен жана дааратымды сындыргандан кийин даарат алдымбы же албадымбы деп шектенип атса, анда анын даараты жок деп эсептелинет. Анткени дааратыны сындыргандыгы анык, ал эми даарат алгандыгы шек болуп атат. Анык нерсе, якин нерсе, толук ишенимде болгон нерсе шек менен кетпейт шариятта. Буга далил айтып жатат: пайгамбар саллаллаху алейhi вассалам айтат: бир киши намазда ушундай болгон киши жөнүндө пайгамбар саллаллаху алейhi айтып атат: намазда жел чыгып кеткенге окшоп ушундай сезилет, жели чыгып кеткендей. Ошондо пайгамбар саллаллаху алейhi ага эмне деди? Ал намазыны бузбасын дейт. Эгерде бирөөңөр ушул намазыңарда жел чыгып кеткен сыяктуу болуп атса, ал шек, жел чыктыбы, чыкпадыбы билбей жатат, ушундай шектенип атат, ал намазынан чыкпасын дейт, намазын бузбасын, качан гана жыт билмейинче же болбосо үнүн укмайынча дейт. Бул деген ушул эрежеге далил болот, жанакындай. Толук ишеним, ачык айкын ишеним шек менен кетпейт экендигине далил болот. Бул хадис Бухари, Муслимде Абдуллах ибн Зейд деген сахаба риваят кылат. Ушул жанакы эрежеге далил болот. Негизи якин, аль яқину ла язулу бишшак деп коет. Бул эреже шариаттагы. Ачык айкын ишеним, ачык айкын толук болгон, анык болгон ишеним шек менен кетпейт. Бул жерде ушул эрежеге бир нече мисалдарды эскерди. Биринчиси, бир суу турган болсо, ошону тазабы, таза эмеспи деп шектенип атсаң, ал суу негизи таза. Мисалы үчүн, кечинде суунун бети ачык калып кеткен болсо, эртең менен туруп даарат алайын деп атасың, а бети ачык калып калды, балким, буга нажас түшүп калгандыр деп шектенип атсаң, жок, ал нажас, негизи суу таза. Бул толук ишеним. Ага нажас түштү деген бул шек болуп атат. Же болбосо бирөөнүн үйүнө барсаң, жаш балдары бар, эме болуп атса, килем бар, ошол жерде намаз окуйм десең, килемдин үстүндө, килем негизи таза, бул ачык айкын. Ал эми ошону балким жаш балдары сийип койгондур, нажас болуп калгандыр деген бул шек, күмөн. Бул күмөн менен ачык айкын ишенип кетпейт. Негизи таза. Качан гана сага үйдүн ээси бул нажас же деп кабар бермейинче, айтмайынча, ал таза бойдон кала берет. Ошондой эле кийимдер дагы. Бул баардыгы ушул эрежеге мисалдар. Деген эреже: ачык айкын, анык ишеним күмөн менен кетпейт, ишенимдин өкүмүн күмөн кетире албайт деген мисал. Ошондой эле буга мисалдардан эки абалды эскерип өттү. Эгерде даарат алып туруп, андан кийин дааратын сынганында шектенип атса, анда анын даараты бар деп кала берет, анткени даарат алганы бул анык. Ал эми даараты сынгандагы күмөн. Тескерисинчеси дагы, ошонун тескериси, дааратыны сындырганын билет анык айкын, бирок даарат алдымбы, андан кийин албадымбы деп шектенип атса, бул дагы даараты жок бойдон калат, анткени даараты сынгандыгы анык. Андан кийин идиштердин өкүмүнү баяндап баштады, айтып жатат: идиштердин баары мубах, адал, колдонсоң боло берет дейт. Ал идиш кандай нерседен жасалбасын, кандай буюмдан жасалбасын, нажас болбосо, ал идишти болду, колдонсоң боло берет, адал дейт. Бул жана эскерип өткөн эрежеге кирет. Биз үчүн негизи баардык нерселер адал, качан гана арам деп далил келмейинче, ал адал болот дедик. Бул идиштерге жада калса капырлардын идиштери да кирет. Аалымдар айтышат, капырлардын колдонгон идиштерин да колдонсо боло берет деп. Бирок алардын идиштерин колдонуу макрух, таштаган жакшыраак, колдонбогон жакшы. Анткени пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, Сахих Бухари, Муслимде келген хадисте, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан ошол ахли китаптын идиштеринен колдонуу жөнүндө сураганда, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Эгерде андан башканы таппасаңар, жууп колдоно бергиле», — деген. Бул хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам шарт кылып атат: эгерде андан башканы таппасаңар деп туруп, анда жууп колдонгула дейт, эгерде тапсаңар, аны таштагыла деди. Негизи бул арам экендигине, таштагыла дегени арам экендигине далил болуш керек эле. Бирок аалымдар башка хадистер келген үчүн, башка хадистерде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, мисалы үчүн, яхудия кошунасы чакырганда, тамакка, конокко чакырганда, аныкынан тамак жеген, анын идиштеринен тамак жеген жана ошондой эле сахабалар дагы алардын идиштеринен тамактарды жешкен. Бул деген ошол макрух экендигине далил болот. Демек, идиштердин баары таза. Буга далил жанакы эреже шариаттагы. Айтып жатат, бир гана: бир гана алтындан же болбосо күмүштөн болгон идиштер гана колдонсо болбойт деди. Жана ошондой эле идиш болгон болсо, бир идиш сыныгы болгон болсо, ошону кичинекей сыныгы болсо, күмүш менен жамаган болсо, ошону жамаганга муктаж болуп, күмүш менен жамаган болсо, ошону дагы колдонсо болот деди. Буга далил пайгамбар саллаллаху алейhi айтып жатат: ла ташрабу фи анияти захаб вал фидда ва ла такулу фи сахафиха фа иннаха лахум фи дунья ва лакум фил ахира. Муттафакун алейх. Силер күмүштөн жана алтындан болгон идиште суу ичпегиле жана ошондой эле ошол идиштерде тамак жебегиле дейт. Анткени ал кафырлар үчүн бул дүйнөдө дейт, идиштер күмүш, алтындан. Силер үчүн акыретте деди. Күмүш менен алтын идиштери силер үчүн акыретте деди. Бул хадис Бухари, Муслимде келген. Демек, идиштердин баары таза, бир гана күмүштөн жана алтындан болгон идиштер болсо, ал арам болот, аны колдонгон болбойт. Ал күмүштөн, алтындан болгон идиште тамактан жесе болбойт. Күмүш менен алтындан башка идиштер болсо, ал канчалык баалуу нерсе болсо деле боло берет, анткени ал негизи адал, бир гана далил келген нерсе гана ташталынат дедик. Бул жерде пайгамбар саллаллаху алейhi алтын менен күмүштөн болгон идиште тыйып жатат. Жана ошондой эле күмүш менен жамак болгон болсо, кичинекей жеринде жамаган болсо бир идишти, анда колдонсо болот деди. Буга далил пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Анас радиаллаху анху риваят кылган хадисте, Бухариде келет, пайгамбарыбыздын идиши сынып калды дейт, кичинекей болуп, ошол жерине күмүш менен жамап койду дейт. Эми бул аалым бирок шарт кылып атат: ошол жамак кичинекей болуш керек, андан кийин күмүш менен болуш керек деп. Бул жөнүндө экинчи кээ бир аалымдардын ою бар, ошол туурабы. Биринчиден, күмүш менен жамак болушу шарт эмес, алтын менен болсо деле боло берет. Жана ошондой эле кичинекей, ошол жамак кичинекей болушу дагы шарт эмес, ал чоң жамак болсо деле, алтын менен болсун, күмүш менен болсун, жамаса боло берет деп айтышат аалымдар. Эмне себептен дегенде, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул жерде ошол идиши сынганда атайын ошо кичинекей кылып сындырып жана атайын күмүш менен жамаган жок, ошол күмүш бар болгон үчүн күмүш менен жамады дейт, муктаждыкка жараша. Ошон үчүн пайгамбарыбыз бул нерселерди максат кылган жок, ошо сыныктын кичинекей болушуну максат кылган жок жана ошондой эле жамаганда атайын күмүштү максат кылган жок. Ал жерде пайгамбарыбызда ошо күмүш бар эле, ошо менен жамады дейт. Эгерде алтын болсо, анда алтын менен деле жамаса боло бермек деп айтышат. Демек, максат кылынбаган нерсени чектеген болбойт деп айтышат аалымдар. Шариятта ушундай эреже бар: пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бирдекени максат кылган эмес болсо, көздөгөн эмес болсо ошол нерсени, аны ошону чек кылган болбойт. Ошон үчүн аалымдар айтышат, бул жамак чоң болсо деле, алтын менен болсо деле, күмүш менен болсо деле, муктаждык болуп атса, ошол идишти жамаса, ошол жамалган идишти колдонсо боло берет. Бирок жамак болгондо көп ошол идиштин көпчүлүк жагы алтынга же күмүшкө айланып калбаш керек. Анткени эгерде көпчүлүк жагы алтын же күмүш болуп кала турган болсо, анда ал күмүштөн идиш же болбосо алтындан идиш деп аталынып калат. Көпчүлүк жагы алтын, күмүш болгондон кийин ошонун өкүмүн алып калат. Ушул жерге чейин сууга жана идиштерге байланыштуу кыскача баяндап өттү. Иншалла, бүгүнкү сабак ушул жерге чейин жетишиктүү.